Ассаламу алейкум, ардактуу «Ош кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандез, балбандар! Биз бүгүн Папанда турабыз. Кара Суунун Папан жергесинен салам айтабыз. Папандан бир кара кашка, бир келишкен, жакшы сындуу өспүрүм сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүм болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Мына, Жекшенден чыгып атат. Жекшен, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Саламат, ден соолук жакшыбы, Жекшен? Иштер жакшыбы? Бир картинка өспүрүм чыгат экен бул чыгарылышта, а? Жакшы. Мындай көкүрөктөрү кең, мындай баш кабагы жайында бир башкача. Арка алды. Түсү дагы чым кара экен, э, жаныбар. Арка алды бирдей. Эми мунун маалыматын берсек, жашынан баштайлычы, Жекшен. Жаш ака, тиштери бузду. 3 жашар. 3 жашар, бузду тишини. 2,5 жаштан өттү дейм. Өтө моюндары узун, субагай, жакшы нерсе экен, э. Эки. Таканы кагып койсун. Такалат, ака, үйрөтөбүз эми. Кичине кичине минип атам азыр. Кичине кичине минип атасың. Ооба. Төрт бутуна тең таканы кагыпсың. Ооба, төрт мүнөттөн. Казыктар, туяктар таза, а? Таза, ака. Көр. Мына, көрсөтүп коелу. Ууа, ишек, баягындай эме эч нерсе жок. Эчтеке. Наракка бурчу эми, мындай сатка аяктарын дагы көрөлү. Мына, көрүп турасыздар, өспүрүмдүн өтө сүрөтү, өтө өртү чыгат экен, туугандар. Эки. Ушундай токтотсоң эми, мындай арка алдыны тартып коелу. Так, бою канча чыгат эми? Боюн өлчөдүңбү? Ака. Бой 1,60ка өлчөп алат Өлчөп алган алат. адам. Ашыгы. Жаныбар туруштары бир башкача го, башка бак. Породасы кандай болду? Породасы, ака, ушул жерде эле туулган тай экен. Местный эле. Местный. Өтө серьезный. Муну качантан бери минип үйрөтүп баштадың эми? Кечээ бир эки үч күн болду, ака. Эки үч күн болду. Минилип үйрөтүлүп баштады. Тарбия керек. Тарбия керек бул азыр. Эле эле. Жебичи териде турат эми буюрса. А, жебичи, кудай кааласа. Туура, ака. Мындай бир бастырып келчи, жеген ичкенине, ден соолугуна жооп бересиң да буюрса. Кудай кааласа. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. Аркасындагы, алдындагы байкаңыздар, өтө күчтүү. Жакшы өспүрүм издегендер байланышасыздар. Азыр алысырактан дагы тартайлы. Бияка бастыра берсең, Жекшен. Эртеге саат үйрөнө элек анча. Бул турган бекен эле, а? А, ордунда турган тайлар. Ордунда турган тайлар. Ооба. Кличка эмне деп койдуң эми? Кличка кое элекпиз эми, эмне деп коюшубуз деле. Кличка коелу элек. Кара кашка эле. Ооба. Эл койсунбу кличканы? Эл койсун эми. Кимге буйруп, насип кылса, коет дегин. Эми, Жекшен, баасын айтчы. Кара кашканын баасы канча? Быштынын. Баасы 5000 доллар. Ками бар. 5000 доллар. Кеми бар. Сүйлөшүүлөр болот, а? Болот. Мынакей, туугандар, кара кашканын баасы айтылды 5000 доллар деп. Жекшен, наракка бир басчы, мен мындай аркаларынан, чаткаяктарына тартышка аракет кылайын көрүүчүлөргө. Мына, аркасынан, алдынан көрүңүздөр. Жакса, Жекшен менен байланышасыздар. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 773. А, +996 773 менен 02 02 17, ака. 02 02 17 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.